Эми бүгүнкү күндө ошо Түркия элинде болуп аткан зилзала жалпы кыргыз элинин жүрөгүнөн өтүп, баарыбыздын жүрөгүбүз канап турган мезгили. Саламаттык сактоо тармагы дагы бүгүн алты дарыгерибизди жөнөтүп атабыз. Алар реаниматолог, анестезиологдор, травматологдор, хирургдар жана нейрохирургдарды жөнөтүп атабыз. Алар менен кошо өздөрүнүн медициналык буюмдарды, дары дармектерди жана медициналык инструменттерди кошуп берип жөнөтүп атабыз. Эми эмне дейбиз, мындай апаат эч кимдин башына келбесин. Биз Түркия эли менен ушу тарыхый жактан, маданий, тилдик, туугандык жактан, социалдык, экономикалык жактан жана ошондой эле саламаттык сактоо жаатында бийик деңгээлдеги кызматташтыкта турабыз. Ушундай мезгилде, апаат мезгилде биз аларга бир туугандык колубузду сунуп, ар бир атуулдун адамдык парзы деп эсептейм. Ошондуктан медициналык дагы биздин чоң бригадабыз даяр турат. Эгерде дагы дары дармектер, дагы медициналык кызмат биз тарабыбыздан керек болсо, биз дагы жөнөткөнгө даярбыз. Анан жалпы түрк элине ушу кайрат, сабыр тилейбиз, ооруп жаракат алгандардын тез арада айыгып кетишин тилейбиз. Ал эми жакынын жоготкондорго терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. МЧСтин мобильный клиникасы менен бизде алты дарыгер баратат. Анын арасында эки хирург, эки травматолог, нейрохирург, анестезиолог, реаниматолог. Бул бир бригада операция жасаганга даяр. Мобильный клиникада бүт жабдыктар бар. Биз даярдаганыбыз, биз инструменттерди даярдадык, дары дармек даярдадык, жанагы бир 100 операцияга наркозный препараттардын баарын даярдадык. Эми буюрса, балдардын баары тажрыйбалуу, мындай ситуацияларга көнгөн. Эми буюрса, биз колдон келген жардамыбызды түрк элине берели деп баратабыз. Бул жерде баасы 3 723 100 сомго чогуу неметилди да, дайындалды. Азыркы маалыматы да. Медицинский помощька кете турган немелер: перчатки, спирт, зеленка, перекись, марли, вата, бинттер, ушулар келди. Андан сырткары антибиотик таблеткалар бар, уколдор бар, жанаг антибиотик уколдор үчүн. Бул жерде ошо жанагы первыйга кете турган тоже антибиотик таблеткалары, уколдор келди, немелер келди, дайындалган да, жанагы физраствор, метриттин немелери, уколдору, антибиотиктер, шовный материалдар, ушулар дайындалды.